Кечинде Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңеши тарабынан түзүлгөн каттоо жана аттестациялоо комиссиясы талапкерди каттоону жыйынтыктады. Анда аалымдар кеңешине мүчө болуу үчүн жалпы 75 талапкер документ тапшырган. Кыргызстан мусулмандарынын Азирети муфтийдин ордуна 8 адам талапкерлигин көрсөтсө, борбордук текшерүү комиссиясынын төрагасынын кызмат ордуна 21 эсепчи катталды. Бул туурасында муфтияттын басма сөз борбору билдирди. Маалыматка ылайык талапкерлердин документтери каттоодон өткөндөн кийин 29-30-31 март жана 1 апрель күндөрү каттоо жана аттестациялоо комиссиясы талапкерлердин билим деңгээлин жана кесипкөйлүгүн текшерүү максатында экзамен алат. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын жетекчиси муфтий болууга документ тапшырган талапкерлердин тизмеси: Нурбек Токтогулов, Сайдамир Джейналиев, Султанали Гапуров, Убайдулла Сарбаев, Шүкүр Исмаилов, Шакир Маматов, Нематилла Жээнбеков, Ниязали Арипов. Ал эми аалымдар кеңешинин төрагасы Абибилла Ажы Кадырбердиев муфтийди дайындоодогу кийинки этабы боюнча төмөндөгүлөргө токтолду. Адегенде муфтийлик кызматка катталган талапкер сынактан өтөт. Анан эң жогорку балл алган 3 талапкерди тийиштүү мамлекеттик органдар менен макулдашууга жиберилет. Уставта ушундай жазылган. Андан соң алар үчөө тең макулдук бериши мүмкүн. Тагыраак айтканда үчөө тең жарайт деген. Соңунда аалымдар кеңешинин жалпы жыйынында добушка коюлуп, жыйынга катышкандардын 3төн 2 добушуна ээ болгон талапкер муфтий болуп шайланат. Андан соң курултайга бекитүүгө алып чыгылат. Эске сала кетсек, февраль айынын башында муфтий Максатбек Ажы Токтомушов менен башкы эсепчи Жеңишбек Бекиев УКМК тарабынан кармалып кылмыш иши козголгон. Аларга муфтияттагы каржылык мыйзам бузуулары боюнча айып тагылган. Буга байланыштуу үстүбүздөгү жылдын 17 февралында аалымдар кеңешинин 7-чакырылышынын мүчөлүгүнө Кыргызстан мусулмандарынын Азирети муфтии кызмат ордуна жана борбордук текшерүү комиссиясынын төрагасына конкурс жарыяланган.